Өзбекстандагы 18 баланын өлүмүнөн кийин Индиядан чыккан Дог 1 Макс дарысына Кыргызстанда тыюу салынды. Машина айдаган мас күбөлүгүнөн ажырайбы? Бразилиялык легендарлуу футболчу Пеле качан жана кайда коюла турганы белгилүү болду. Дүйнөдөгү эң чоң Ниагара шаркыратмасы жарым жартылай тоңуп калды. Конституциянын бузулушун иликтеген депутаттык комиссия түзүлдү. Иранда кеминде 100 адам өлүм жазасына тартылышы ыктымал. Чабуулдарга карабай, украиндер жаңы жыл тосууда. Дүйнөдө бир жылда 59 журналист өлтүрүлгөн. Ушул жана башка дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы жылдын акыркы аптасындагы жаңылыктар топтомун мен, Нурайда Жекшенова, айтып берем. Саламатсызбы! Өзбекстанда индиялык Дог 1 Макс дарысынан каза болгон 18 баланын окуясынан кийин Саламаттыкты сактоо министрлиги Кыргызстанда дарыны сатууга тыюу салып, үлгүлөрүн текшерүү үчүн лабораторияга жөнөттү. Поставщик менен сүйлөшүп, 4000ден ашык флакон сироп түрүндө жана 34 000ден ашык упаковка Дог 1 Макс препараты сатыктан алынды. Дары департаментине бул дары боюнча кыйыр таасирлер жөнүндө билдирүүлөр келип түшкөн эмес. Дог 1 Макс препараты биздин ошо департаменттин централизованный лабораториясына да жөнөтүлдү. Анын анализдери 2-3 жумада чыгат. Анализдер чыккандан кийин дагы сиздерге кошумча маалымат беребиз. Индиянын Марион Биотек компаниясы Өзбекстанда 18 баланын өлүмүнө байланыштуу жөтөлгө каршы Дог 1 Макс дарысын чыгарууну токтотту. Курч респиратордук вирустук инфекцияларда, сасык тумоону дарылоо үчүн сунушталып келген бул дарынын курамынан уулуу этиленгликол заты табылганын өлкөнүн Саламаттыкты сактоо министрлиги маалымдады. Министр Бехзод Мусаев каза болгон балдардын ата энелеринен кечирим сурап, шалаакылыкка жол бергендер мыйзам алдында жоопко тартылаарын билдирди. Дог 1 Макс Өзбекстандын бардык дарыканаларынан алынып, Улуттук коопсуздук кызматы тергөө баштады. 29-декабрда Жогорку Кеңеште мас болуп алып машина айдагандарды айдоочулук күбөлүктөн убактылуу ажыратууну караган мыйзам долбоору үчүнчү окууда каралып, кабыл алынды. Жыйында ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев 17,5 миң сомго чейин айып пул салынганына карабай, мас абалында рульго отурган учурлар азайбай жатканын айтты. Ошондой эле депутаттарга бир жылга айдоочулук укугунан ажыратуу боюнча мыйзамды сунуштады. Ал эми депутат Дастан Бекешев сунушталып жаткан норма жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн милиция кызматкерлеринин арасында коррупцияны ого бетер күчөтөрүн айтып чыкты. Депутат айып пулду 50 000 сомго көтөрүүнү сунуштады. Карасаңыздар, эми биз азыр айып пулду салып атабыз да, ошого карабай эле күчөп атат, туурабы? Мен колдойт элем буну, туура, күбөлүктү алыш керек, бирок бизде коррупция чоң болуп атпайбы. Эми гаишниктер мындай кылат: статистика үчүн бир кишини кармайт, протокол түзөт, экинчи кишиден 200-300 долларды чөнтөгүнө салат. Бирок статистика 50%га азаят. И биз ойлонуп калабыз: гаишниктер жакшы эле иштеп аткан турбайбы, азыр мас абалда аз эле айдайт турбайбы деп биз ойлонуп калабыз да. Бирок андай болбойт да. Эми биз билебиз да, Кыргызстанда кандай болот экен. Тилекке каршы, ушундай болуп калат да: бир күндө бир кишини мас абалда кармасаң, 200-300 доллар чөнтөгүнө салсаң болот. 5 күн иштесең, 1500 доллар, бир ай ичинде 6000 доллар тапса болот. Ошол эле кезде ар бир экинчи кишини ушундай протокол түзсөң, сен иштеп аткандай болуп каласың и еще чөнтөгүнө акчаны таап аткандай болуп каласың да. И тиякта молодец, мамлекетке молодец, үй бүлөгө иштеп аткандай молодец да. Ага жооп берген Абдиев андайга жол берилбей турганын, мекеменин өздүк коопсуздук кызматы, прокуратура, УКМК, жарандык коом өкүлдөрүнүн көзөмөлү камсыз кылынаарын айтты. ИИМдин расмий маалыматына караганда, былтыр Кыргызстанда 12 000ден ашуун мас айдоочу кармалган. Жыл башынан бери бул көрсөткүч 13 000ден ашты. Мыйзам президент кол койгондон кийин күчүнө кирет. Ага ылайык, мас абалында машина айдагандарга айып пул деген норма алынып салынат. Анын ордуна ичип алып биринчи жолу кармалса, айдоочу күбөлүгүнөн бир жылга ажыратылат. Эгер кайра кайталанса, 3 жылга ажырайт. «Сантос» футбол клубу Пеленин сөөгү 2-январда таңгы маал ооруканадан Вила Белмира стадионуна жеткирилерин жарыялады. Табыт талаанын ортосуна коюлат. Коштошуу аз эми жергиликтүү убакыт боюнча саат 10до башталып, эртеси саат 10го чейин уланат. Андан соң табыт Сантостун көчөлөрү аркылуу өткөрүлүп, мемориалдык некрополго көмүлөт. Пеле спортчу гана эмес, экология үчүн күрөшкөн, жакыр жашаган калктын турмушун жакшырткан коомдук ишмер болгон. Футбол королунун дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу атактуу футболчулар Криштиано Роналдо, Месси жана Мбаппе жана башкалар соц тармактарда да көңүл айтууда. Роналдо менен Мбаппе: «Бүткүл футбол дүйнөсүндө король Пеле эч качан унутулбайт, элеси ар бирибизде жашай берет», — деп жазган. 29-декабрда 82 жаштагы атактуу футболчу, үч жолку чемпион, тарыхтагы эң мыкты оюнчу Пеле рак кесепетинен каза болду. АКШдагы катуу суукта Ниагара шаркыратмасы жарым жартылай тоңуп калды. Аймакта 1 метрден ашык кар жаады. Эл болсо үшүккө карабай, шаркыратманын кооздугун талкуулап, аны көргөнү келишүүдө. Буга чейин Ниагара 2019-жылы жарым жартылай, толугу менен 1848-жылы тоңгон. Акыркы жумада АКШ Канаданы болуп көрбөгөндөй үшүк алды. Эң катуу суук өлкөнүн батышындагы Монтана штатында катталып, температура -45 градуска чейин төмөндөдү. Ал эми шаркыратмага жакын Буффало шаарында кеминде 28 киши каза болгон. Аба ырайынан улам миңдеген каттамдар токтотулуп, жаңы жылдын алдында каардуу бороондон электр энергиясы үзгүлтүккө учурады. Бул жылы суук түштүк штаттарга, Техас, Джорджия жана Флоридага чейин жетип, 12 штатта үшүктөн каза болгондор көбөйдү. Жалпысынан сууктан кеминде 62 адам каза болду. 29-декабрда Жогорку Кеңештин жыйынында конституциялык мыйзамдардын, адам укуктарынын жана эркиндиктеринин кепилдиктерин одоно бузулушун иликтөө боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлдү. Анын курамына Жогорку Кеңештин депутаттары Гуля Кожокулова, Чыңгыз Ажыбаев, Айбек Осмонов, Динара Ашимова, Таалайбек кызы Жылдыз, Шайлообек Атазов, Чыңгыз Айдарбеков киришти. Комиссияны түзүүнү демилгелеген Бүтүн Кыргызстан партиясынын депутаты Адахан Мадумаров Жогорку Кеңештин 22-декабрындагы жыйынында активисттер Кемпир Абад иши боюнча мыйзамсыз камалганын айткан. Ошондой эле ал эгер парламент конституцияны же адам укуктарын коргой албаса, берген антынан тайганга барабар экенин белгилеген. Мисал катары Акылбек Жапаровдун 2023-жылы жөлөк пулдарды жашоо минимумуна жеткире албастыгын айтканына карабай, бюджетин колдоп беришкенин келтирген. Эгерде ушул кыргыз бийлиги ошол жерде жаткан беш аялдан ушунчалык калтырап титиреп аткан болсо, бул бийлигиңе түкүрдүм мен. Иранда өкмөткө каршы чыккан кеминде 100 киши, анын ичинде беш аял өлүм жазасына тартылышы мүмкүн экендигин Ирандын адам укуктары уюму жазды. Буга чейин декабрда соттук териштирүүлөрдөн кийин ирандык эки жаш жигит Мохсен Шекари жана Мажидреза Рахнавард өлүм жазасына тартылган. Революциялык сот аларды Аллага душмандык кылуу беренеси боюнча күнөөлүү деп тапкан. Иранда сентябрдан бери бийликтин диний диктатурасына каршы нааразычылык акциялары уланууда. Иран бийлиги бул нааразычылыктарды сырттан уюштурулган козголоң катары көрсөтүүгө аракет кылып, курал колдонуп, элди күч менен басууга аракет кылып келет. Ирандын адам укуктары боюнча уюмунун маалыматы боюнча, акция башталгандан бери кеминде 500гө чукул адам каза болду. Ал арада Казакстандагы турнирге катышып жаткан Ирандын алдыңкы шахматчыларынын бири Сара Хадем ирандык аялдарга тилектештигин билдирип, оюнга хиджабсыз чыкты. Спортчунун мындай кадамы Иран бийлигинин ирандыктарды чет өлкөдө расмий түрдө өкүлдүк кылганда исламдык дресс кодду сактоо талабына каршы келет. 29-декабрдын таңында Орусия Украинанын Львов, Харьков, Киев жана башка аймактарына кайрадан массалык соккуларды жасады. Украина президентинин аппарат жетекчисинин кеңешчиси Михаил Подоляк 120дан ашык ракета атылганын ырастады. Кийинчерээк Украинанын куралдуу күчтөрү, абадан коргонуу күчтөрү орусиялык 69 ракетанын 54үн атып түшүргөнүн кабарлады. Соккулардын кесепетинен Киевде элдин 40 пайызы электр жарыгысыз калганын, үч адам жабыркаганын мэр Виталий Кличко билдирди. Львовдо коомдук транспорт каттамы токтотулуп, шаар боюнча электр энергиясы толук өчтү. Орусиянын Коргоо министрлиги чабуулдар тууралуу комментарий бере элек. Октябрдан бери Орусия Украинанын энергетикалык инфраструктуралык объектилерине массалык сокку урууда. Ага карабай, украин эли согуштун шартында жаңы жылды майрамдады. Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча Жогорку комиссариатынын отчетуна ылайык, Орусиянын Украинага басып киргенден бери 7000дей украиналык жара набыт болуп, дээрлик 11 000 украиналык жараат алды. Уюмдун белгилешинче, өлгөндөрдүн чыныгы саны мындан да көп болушу ыктымал. 2022-жылы кеминде 59 журналист кесиптик ишмердүүлүгүнө байланыштуу каза тапкан. Учурда Мексика эң кооптуу өлкө бойдон калса, андан кийин Украина турарын «Репортеры без границ» эл аралык уюму жазып чыкты. Анда алардын 80 пайызы атайын буйрутма менен өлтүрүлгөнү жазылат. Уюмдун катчысы Катя Глогердин айтымында, камактагы журналисттердин мындай рекорддук саны авторитардык бийлик барган сайын өзүнө пайдасыз журналисттерди темир тор артына ыргытып жатканын көрсөтүп турат. 2022-жылы Украинада да медиа кызматкерлери үчүн эң кооптуу өлкөлөрдүн бири болуп калды. Алсак, аталган уюм билдиргендей, 13-мартта орус аскерлери тарабынан атып өлтүрүлгөн украиналык фотограф Максим Левин жана франциялык видео репортер Фредерик Леклер-Имковдун өлүмү сыяктуу көпчүлүк журналисттер командировкада жүрүп набыт кеткен. Буга чейин «Репортеры без границ» уюму ушул жылы дүйнө жүзү боюнча кеминде 65 журналист барымтага алынганын жазган. 1-декабрга карата бери дегенде 530дан ашууну түрмөгө кесилген. Мындай учурлардын жарымынан көбү беш өлкөдө: Кытайда, Мьянмада, Иранда жана Вьетнамда, Беларуста болот. Үстүбүздөгү жылдын акыркы аптасындагы маанилүү кабарлар ушулар болду. Келе жаткан жыл ар бириңиздердин үйүңүздөргө бейкучулук алып келип, жалаң жакшылыктар менен коштолсун. Өлкөбүздө тынчтык болсун. 2023-жылы көрүшкөнчө.